Талиптерин ошончолук эле күчтүү. Ой, шумдук, шумдук, дүйнөнү титиретип атат. Дүйнөнүн жүрөгүчү оозуна келип калган азыр. Америка өзү кыймды оозуна келип калды. А Россия деле топ атпайт да баягы, анткени базалары бар да, базалары бар. Баягы өзүнүн жүрөгүнө жакындагандай нахуй. Ошон үчүн карманып турат. Россиянын оозуна эме келип калды. А келбейт деле да, мындай айтканда. Эми базасы бар, базасын ала берсин. А Россияга кантип кирет ал Кире талиптер? албайт да ошо. Ошон үчүн баягы сүрдүү болуп турбайбы, коркпойчу. Кире албайт, Орусияга өмүр кирбейт. Даже немеде жазып берет. Документке. Өмүр бою пожизненно кирбейм деген талиптердин чоңу жазып берет. Болду, сен жата бер. Өмүр бою бийлейсиң деп. Зато Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан жөн эле түтүнүн чыгарыш дейт булар. Ушуга маң башым маң, бул кандай деген күч? Эмне деген күч? Кудай сактасын эмичи, Афганистан жок. Кыргызстан жок деп айтып жүрөм го эми. Кудай сактасын. Афганистан жок. Бийлик. Бийлик. Ак үйдө курчап калды. Афганистан курчап калды. Хикмат келди. Ооба, мен мусулманмын деп киресиң, казак кирет, азербайжан кирет, монгол кааласа кирет. Кыскасы да, Түркия кирет. Бүттү. Бир ислам билеген мамлекет. Эмне? Араб кирет. Адамзатында диний согуштан башка мындай оокат кыла турчу нерсе жокпу? Только эле ошол. Ооба да. Эмне дегенде көп болуп да, кылар иш жок. Курсак ток. Болду, ошол эле. Өнүктүк. Анан кайра ойлоном эле, ушу керек беле, бул секрет да, муну айтпайм. Бирок ошого баратат. Афганистан алса, анан бу эми биз деле билбейбиз да, тупойбуз. Тажикстанды алды, Кыргызстанга кирди дегенде ошондо ушул оюм туура чыгат да. А, дейсиң. Сенин дүйнөңчү, аң сезимиң полный 100% өзгөрөт. Анткени сен баягы мындай түшүнүк жок да бизде. СССР деген мына түшүнүк бар да. Жок, түшүнүк асман менен жерде болуп калат. Сен ла ит менен мышык болуп каласың, орус деген, христиан деген. Кепчи түйүн. Боякты алмаштырып атат экен. Таң калыш деген ушу керек. Андан бөлөк мен ой таппай койдум го талиптер. Болду, бүттү, андан бөлөк. Ал Арабия кирет. Максаты ошол эле деп ойлойсуз, да? Түпкү теги ошол. Жана Арабия кирет, жана Доха, Поха деп атпайсызбы эми. Өнүккөн экен. Малайзияда деле мусулман бар экен. Зеландиядан бери бар экен. Бүт кирдик. Кирдик. Президентибиз талип. Эми кандай болуп калат да эми, ушу башым жетпейт. Ошондо сен өзүңдү өзүң эр тутасың. Путинге не болуп калат турбайсызбы? Анан Путиндин ошол жерден мына бөлүнгү жарака пайда болот да, катташ үзүлөт. Билбейм, ушундайбы, ушу башым жетпейт. Түркия кирет буга, мен деген мусулмандар кирет. Пиздец. Анан жана Кытай чыдабайт да. Кытай чыдабай калат, нагрузка келип калат Кытайга. Дүйнө бирге болсо Кытай кыймайт. Я урду менен кылганда чөлдөн бери алдык, мен тийишпейм болду. Чөлдөн бери бияк жана Кашкар, Пашкар баары кирип кетет. Я уйгурлар да берет, жөн эле берет, запрос бекер эле берет, эмне дейт. Эми мына ушуга баратабызбы дейм да. Башым жеткен жок, сен талиптер кандайча болушу мүмкүн? Эми Афганистан эле деп атабыз, э? Иракты алып койгондор, туурабы? Иракта дахил аскерлер бар, Иракты почти алган, ким. Сирияны алган, ким болсун алган. Эфиопияны жарымын алып атат. Эфиопияда пиздец болуп атат. Ливияны айтпай эле коеюн, Ливия бүткөн. Анан жана Израиль. Кенеде еврейлер билет. Айламалын таппай калды да. Ал жерде көп мусулмандар бар да. Ошондой, кыскасы ошондой болобу деген менин башым маң да, маң деген ошондой. Интернет болсо, о, кичине касмакмын дечи, бирок интернет жок эле, телевизор мага маалымат берип койду. BBC андай мындай эле. Андай эң биринчи кайгы башталат да, кытайлар муустайт мусулмандар. Англия муустайт, жөн эле муустайт, көтүнө тыгат мусулмандарчы. Англияда толтура да мусулмандар. Америкада дофига эле. Мына ошондо сен чыгасың. Кой эне, мен да талипмин деп чыгасың. Андан бөлөк таппай койдум, мунун түбүн таппай койдум. Анан Америка кыйын, Америка кыйын дейбиз, чыгып кетти го, сентябрдын акырында чыгат. Мунун да жүрөгү тыкалып калды уже, натижеси жок дейт булар менен урушуп, максатсыз деп да. Андан сентябрда чыгат. Бул акылдуу мамлекет да, Америка деген аябай кругозор менен чыгып кетти деген күнү уже тариф элеген саят кылып атпайбы. Афганистан акыркысы чыгып кетти деген, ага чейин эле жайлап атпайбы. Анан ушунун максаты эмне, таң калам. Анан эми Афганистандагы сен көрүп атасың, көрбөй атасың билбейм. Сен эми кенде кенен да интернет бүтүп баарын көрөсүң да. Мен BBCде мындай эле көрсөтүп коет, ыйлагың келет. Алып баруучу да айтат: «Ыйлап атам», — дейт. Эй, Афганистанда элдер эмне болду, карапайым эле, амин, мал эле болуп калбадыбы, козу болуп калбадыбы, терисине жабышып калган эми балдар ачка, блядь, тамак бербей койгон талиптер блокада калды. Афганистан жөн эле Афганистанды айтып атам, Сирия, Ирак, Африка, Индия эми тозок эле, тозокко күйүп атат эми буларчы. Пандемия эмне болуп калды, ыйлап атышпайбы. Эй, ушул пандемия оорусам жакшы болот эле дейт ушуну көргөндөн көрө. Чөчүн апалар мына 70теги аман калыптыр Афганистандачы, жардыруу жардыруу болуп, баласы өлүптүр, кызы өлүптүр, айлана небере чурчап калдыбы, мындайча айтканда. Мисалы, мына талиптер азыр Афганстандын 80%ын алыптыр. Эми ошондо Тажикстан, Кыргызстанга көз артпайбызбы? Сиз оюңузду айтсаңыз ушул боюнча. Тажикстан, Кыргызстан, Казакстан, Средний Азияны бүтүп алабыз деп мындай көз артпайбы? Ошол жөнүндө комментарий берип коюңузчу. Аны алат, кантип албасын? Же ошол Афганистан менен эле токтоп калабы? Жок, басат дейм. Туй. Алат дейм. Анан басса, согуш болот да Орто Азияда. Согушка деле окшобой калат го дейм. Секундта алып калат, секунд. Кантип алат? Секундта кантип алат? Ой, машыккан эмелер, жок, жаман машыккан булар. Жанагы орустун аскерлери турабы, базалары барбы, тажиктин базалары. Буйдамай бербей алат, буйдамай бербей алат. Эмнеге, куралы күчтүүбү булар? Ой, билбейм, страшный булар, страшный. Акыркы үлгүдөгүлөрдү колдонот булар. Жалаң акыркы үлгүдөгү. Дрон, прондор көрүштөйт. Таң калыштуу ушул. Буйдамай бербей алат, буйдамай. А биздин жана немелер чоонешпейт экен да. Ой, блядь, тажигин, орустар чыдабай калат. Орустун базасы бар да, орустар кайтарат аябай. Орустардын түтүнү чыгып кетет, орустардын. А Москвада жата берет Путин, алла алла деп коюп болду, жанагы Кавказ жака кирбесе болду деп, Казакстандын түндүгүнө кирбесе болду деп. А Кавказ Казакстандын түндүгүнө кирбегенден кийин бара албайт деген сөз да. А бул Өзбекстан, Түркмөнстан, Тажикстан, Кыргызстан өлдү, блядь, буйдамга келбейт. Сен Афганистанда күчтүү мамлекет туурабы? Мисалы, борборчу. Ошол талиптерге, блядь, алган күндө деле жарымын сактап туруш керек эле. Ярымына вообще даярдаш керек эле. Курчап калып. А ошондой эле Россияга кирген, Россиянын ичине киребиз да мындай айтканда. Ошондой эле Тажикстан, Кыргызстанды алып коет деле болду. Орустарың отура берет деп. Эми ошону алган күч анан кантип Тажикстанды алат деп. Билеген Афгандын күчүн алган. Башың жетпейт да.